Өлкөдө жеңил өнөржай тармагы акыркы жылда чоң секирик жасап жатат десек болот. Кыргызстандыктар тигүүчүлүктүн кыноосун таап, жакшы киреше түшөрүн түшүнүп калды. Расмий маалыматтарга караганда 2 жыл мурда бул тармак 7,5 миллиард сомдук товар өндүрсө, быйыл 5 айдагы көрсөткүч эле 5 миллиард 100 миллион сомдон ашкан. Акыркы бир жылда Россияга кийим-кече экспорттоо 4 эсеге өскөн. Жеңил өнөржай учурда бюджетке жакшы каражат төгүп, калктын кирешесин көбөйтүп жаткан тармактардын бири. Бирок ушунча каражат таап жаткан тармакта азыр чоң көйгөй бар. Буйрутмаларды аткарууга кол жетишпей жатат. Кезинде башка өлкөлөрдө жумушчулар керек дегенди угуп, ушундай да болот бекен деп таң калсак, эми Кыргызстанда өндүрүш өнүгүп, иштей турган кызматкерлерди издеп калдык. Кыргызстанда жеңил өнөржай тармагындагылардын башын бириктирген Лихпром ассоциациясына каттоого алынган миңге жакын тигүү цехи бар. Бирок үй шартында ачылган же 10-15 кишини иштеткен чакан цехтер азыр жүздөп саналат. Маалыматтарга караганда учурда Кыргызстанда тигүү цехтеринде 200 миң киши иштеп акча табат. Бирок дагы 30-40 миңден ашык жумушчу изделет. Мисалы 300-дөн ашык кишини иш менен камсыздаган Ак Сарай текстиль фабрикасында учурда 50 гана жумушчу иштеп жатат. Демек дагы 250 орун бош турат. Азыр көчөлөрдө интернет беттеринде тигүүчүлөр керек деген жарнамалар жайнап кетти. Жеңил өнөржай тармагындагы вакансиялар жабылса, товар өндүрүү кыйла жогорулап, киреше кескин көбөймөк. Мен азыр 7 облус жана 2 шаардагы айрым тигүү цехтеринен алынган маалымат боюнча эле абалдын кандай курч экенин түшүндүрүп берейин. Колума тийген тизмеге ылайык 50 цехте 8000 жумуш орун болсо, анын 3800'ü азыр бош. Мындайча айтканда иш 47 гана пайызга аткарылып жатат. Алсак Бишкектеги эркин экономикалык аймагында жайгашкан салкын ишканасына азыр 200 тигүүчү талап кылынат. Ээси маянаны 50,000 сомго чейин коюп, күнүнө 2 жолу тамак аш менен камсыздап жатаканадагы берүүгө даяр. Кыз келиндер эле эмес, эркектерди да ишке алышат. Кызыккандар 0772 57 57 38 номуру аркылуу байланышыңыздар. Салкын фабрикасынын Ысык Көл облусундагы 3 бөлүмүндө дагы бул маселе курч турат. Түп районунун түп айылындагы Ысык Көл көчөсүндөгү номер 45 дарегинде жайгашкан цехте 200 орундун 155'i бош турат. Ушул эле райондун Ак Булак айылындагы тигүү жайында 52 кызматкер талап кылынат. Каракол шаарындагы бөлүмүндө дагы 50 тигүүчү керек. 3 цехтеги вакансиялар боюнча 0700 555 936 номуру менен байланышыңыздар. Жетөгүз районунун Кызыл Суу айылындагы Азия Fashion ишканасы 300 орунду болсо, азыр 150 кызматкер көздөн учуп жатат. Каалоочулар 0555 0590 68 номуруна чалыңыздар. Тоң районунун Караой жаң конушундагы бугу фабрикасында 200 киши иштеши керек. 130 тикмечинин орду бош. Жеңил өнөржайын өнүктүрүүгө салым кошуп, кирешелүү дагы болууну каалагандар 0990 188 805 номуру аркылуу байланышыңыздар. Ысык Көл районунун Ананиева айылындагы Аго Инстайл фабрикасына 150 кызматкер жетишпей гендерди кесүүдө. Бул аймакта иштөөнү каалагандар 0772 187 412 номерин терип, суроолоруңуздарга жооп алсаңыздар болот. Ушул эле райондун Орто Өрүктүү айылындагы SN Chopa Fashion ишканасы жумушчулар менен 33% гана камсыз болгон 67 тикмечиге зар. Кызыккандар 0553 276 033 номуруна чалыңыздар. Баткен облусунун Кызылкыя шаарында 1000 орундуу Global Garment тигүү фабрикасы бар. Ал жакта азыр 500 жумушчу тартыш. Мындайча айтканда иш 50% гана аткарылууда. Иш издегендер 0772 815 582 0700 800 741 номуру аркылуу байланыша аласыздар. Ушул эле калаадагы Гагарин 10 дарегинде жайгашкан 170 орундуу Динамо тигүү фабрикасы азыр 114 жумушчуну зарыгып күтүүдө. 0707 644 466 номуру аркылуу байланышып, ишке орношсоңуздар болот. Ош шаарындагы Кыргыз текстиль ишканасын баарыбыз эле билебиз. Бул жакта дагы азыр жумушчу табуу маселеси чечилбей жатат. 500 орундуу ишканага азыр 200 тигүүчү талап кылынат.
Бұл фабрикада іштеуіні еңсегендер 0772 815 582 0700 800 741 номырына чалыңыздар. Ұшыл әлі қаладағы Мұрас фабрикасы 300 кешіге лайықталса, 200 ғана іштеп жатады. 100 жұмысшыға сұрау талап бар. Телефон номыры 0778 493 871. Шакиров 108 бөлчек 9 дарегендеге Дастан стиль фабрикасыдағы тікмечіменен 50%-ға ғана қамсыз болған. Бұл жаққа 70 қызматкер керек. Ишсіз отырғандар көп ойланбай 0773 227 255 номерларын теріңіз. Ош облысының Араван районындағы жаңы Араван фабрикасындағы 200 тігуші машинаның 100-ү киши жоқтығынан іштетілбей тұрады. Жұмысқа қызыққандар 0553 603 050 номерына чалыңыз. Қарасу районындағы Зарттар айылындағы 300 орынды Байқа текстиль фабрикасына азыр 190 қызматкер жетішпейді. Телефону 0771 010 151. Қарағылжа районындағы Құлжа цехіндегі 100 орындың 80-і бош. 0773 887 023 номырына чалып, бардық сұрауға жауап алсаңыз болады. Нарын облысындағы жұмысшы күчі тартыш. Жұңғалдың Чайек айылында 80 кишілік цех болса, азыр 30 адам ғана іштеп жатады. Иесі 50 қызматкер іздеп жүреді. 0703 288 728 телефонына чалып, ішке орнашыңыз. Нарын шаарындағы Нарын Сити сода түйінінің 3-ші қабатындағы цехке болса, азыр 20 тікмечі жетішпейді. Телефоны 0705 567 006. Талас облысының Бақаятар районының Боотерек айылындағы тігу цехінің иесі 50 орынды цех іштетіп, бірақ жұмысшыларын толықтай албай жетеді. 14 қызматкер керек деген білдіруі қалдырған. Телефон номері болса 0502 495 151. Чүй облысындағы Жаңы Пақта айылындағы Айчүрек фабрикасы азыр 50 тікмечіге мұқтаж. 0559 080 608 номерін теріңіздер. Москва районындағы Беловодская айылындағы Баян фабрикасындағы 160 тігу машинасының 100-ү киши жоқтығынан іштетілбей тұрады. Жұмыс іздегендер 0779 062 705 номерін естеп қалыңыз. Жалалабад облысындағы Алабұқа районының Қашқалақ айылындағы Қанайым тігу цехінде 60 орын болса 20-сы бош тұрады. Телефон номері 0771 583 456. Ұшынша сандағы қызматкерді Нокен районындағы Аримжан айылындағы Ишкердағы іздейді. Тігуішілер 0553 500-971 номерін жазып алыңыз. Бишкек шаарында болсо тигүү цехтердин дээрлик бардыгы кызматкерлерге муктаж. Чолпон ата көчөсүндө жайгашкан текстиль транс фабрикасында 440 жумушчу орун болсо, анын 164-ү азыр бош. Айлыкты жакшы коюп бергенден тышкары тамак аш менен дагы камсыздайт. Бала бакчадагы уюштурулган. Телефону 0559 333 180. Анкара 1 дарегинде жайгашкан Швей Профит ишканасына 60 кызматкер талап кылынат. 50 000 сом маяна алууну кааласаңыз 0508 120 443 номерин дароо териңиз. Ден Сяопин 34 дарегинде орун алган датка ишканасында 50 вакансия бар. Түшкү тамактанууга акча коротпой, айына 50 000 сом алам деген тигүүчүлөр 0705 705 268 номеру аркылуу байланышсаңыздар болот. Жумушчу издеп дасыккан тикмечилер көздөн учкан тигүү цехтерин санай берсек, убакыт жетчүдө эмес. Эң башкысы өнөр жай тармагы өнүгүп жатат. Эми иштей турган күчтү табуу маселесин чечүү керек.